Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Баткенден бул чыгарылышта эки ат сатууга чыгып турат. Аттардын бул жөнөкөй аттар эмес, булагы таамай бир аяктары жеңил, тез ат издегендер алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Алдыңыздардагы биринчи номердеги тору кашка, достор, жашы тууралуу 9 жаш экен, ыраса бир күчкө толгон мезгили. Айтымына караганда, ээсинин айтымына караганда, улагына жооп деген ат экен. Бою ушул 1.55 менен 1.60тын тегерегиндеги ат экен, 1.55ине жооп экен, достор. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Мен аттын баасын сиздерге айтайын. Мына шуркаганын дагы көрсөңүздөр болот, туяктары таза, ден соолугу таза. Бир жакшы ат издегендер соодалашыңыздар. Аттын баасы, достор, жакыны 180 000 сом кеми бар. Соодалашасыздар, соодасы болот сөзсүз түрдө. Төрт казыгы дагы, туяктары дагы таза. Туяктарын дагы жакындан бир көрсөтөлү. Эгерде жакса, соодалашыңыздар, иншалла, баалашыңыздар. 180 000 сом кеми бар, сөзсүз түрдө кеми болот. Эки атка келип туруп бир бааны берсеңиздер дагы болот, соодалашасыздар, баалашасыздар. Экинчи номердеги атты дагы сиздерге көрсөтөбүз азыр. Анын дагы баасы айтылат, айтылган баасынан кеми дагы болот. Соодалашыңыздар, достор, баалашыңыз. Экинчи номердеги атты көрсөтүүнү баштайбыз. Мына, достор, алдыңыздар жерде кашканын маалыматын берели. Эгерде жакса, соодалашасыздар. Жашы тууралуу, достор, 11 жашар, ыраса бир күчкө толуп такшалган мезгили. Эгерде улагы таамай ат издегендер, улагы ишеничтүү ат издегендер, мына казыктарын дагы көрсөңүздөр болот, тик туяктар. Боюн дагы азыр айтабыз. Мына чатка аягынын аркасын көрүңүздөр. Улакка бир кечке чаба турган ат чапкан издеген болсоңуздар, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Бою, достор, 1.55 таза чыгып берет, 1.55 таза. Мына буроолорун көрүңүздөр, жылоосун көрүңүздөр, достор. Аттын тездиги, анан сууту деле келип калган, сууту дагы келип калган экен. Ээсинин айтуусуна караганда, алып эле уже бул улакка чабып, текшерип көрсөңүздөр болот. Мынеке чуркашын дагы көрүңүздөр. Анан мүнөзү жооштугу жоош экен, ден соолугу жакшы. Ат издегендер соодалашасыздар. Анан баасы, достор, жөндүү, мындай базар баасында, базар наркында коюлат. Эки атка тең бирдей бааны берип соодалашсаңыздар да болот, экөө тең оптом баада, бир баада. Бунун да баасы 180 000 сом кеми бар. Соодалашасыздар, достор, баалашасыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Мына жооштугунун дагы бир белгисин көрсөтүп, сиздерге бир көрсөтүп коелу. Мынакей, көрдүңүздөрбү, достор? Аттар жакса, соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Постоянно бас. Өзүнүн фото.